Ассалому алейкум, урматтуу Мустунун көрүүчүлөрү, урматтуу жамаат, урматтуу ат көрөрмандар. Амансыздарбы? Бүгүн биз, мына, туугандар, Бишкектин четинде Фрунзе совхозунда турабыз. Фрунзе совхозунда бир агабыз бар. Саяпкер, өзү мындай ат ышкыбозу. Ошонун дагы бир эки аты бар экен, туугандар, бүгүн. Ошо эки ат чыгарып, туугандар, сизге маалыматын берип, тартып, азыр толук айтып берели. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, укам. Аттар сатууга чыкты. Ооба. Кезектеги аттар. Мына, келишкен ат боюнча бир маалымат берсеңиз, биринчи номерде мына күрөң болуп калабы бул? Күрөң ат чыгат экен, а? Жашы канчада, породасы кандай? Жашы 4 асы, укам. 4 асы, э? Породасы ушу чүй менен дончак аралаш деп алганмын. Былтыр алганмын. Дончак менен кыргыз жылкысынын аргыны. Кыргыз Чүй жылкы жылкысы, менен а? дончак, ооба. Демек, күлүк окшойт бул, а? Чүй жылкысы болсо. Өтө күлүк, а. Чүй жылкысы, дончактар, күлүк аттарга кирет булар, туурабы? А. Жана. Улагын чабып жүрөт, бир досум чабат муну. Постоянно Ак-Батада. Только Ак-Батада чабып жүрөт. Бою канча чыгып калат? Бою 1.64 чыгат. 1.64, а? А. Кайманат койдуңузбу атка? Кайманат Тумар, укам. Тумар, а? Анерина көрсөтүп койгун. Жанагы атактуу Азыр. Тумардай болсун деген экенсиз, а? А. Бирок түспөлдөшпөй. Неме кылат, телеп алды, укам. Путун. Ден соолугу негизи таза элеби? Азыр ана Мына свежий болду азыр, а, мына жерде. Ана көрдүң го, тердеп кетти ат. Кичине сыйрылып кетти окшойт, э? Ооба, так. Мына, туугандар. Аттын буту, колдору таза, укам. Сорусу. Жеп-ичтери жакшы, а? Жакшы, жеп-ичи. Характери кандай эми, мындай мүнөзү? Жоош, жоош. Жош эле? Ушу. Ушу тарабынан көргөзө. Бекшин билет, жоошпу? Өтө жоош. Бир бастырчы. Бияка. Басканда баягындай пырпырап турат да. Жөн баспайт экен да, ойноктоп, а? Алыс кетпе бияка. Кайра кайтып О, койчу. неге бастырыпты, бияка кое Бияка бергин. Өткөзө бастырчы. Басын көрөлү. Ат туруп калды белек, а? Ооба. Оозун көп тартпа. Мына, туугандар. Ушундай неме кыла берет. Эмне жүгүрүп алганда ушинте берет да, укам. Ойной берет экен да. Ооба. Кой бер. А, туугандар, тумарды көрөлүчү. Машалла, болду, болду, болду. Мына, достор, дагы бир көрөлү. Өткөзөр. Жана, мына, туугандар, жеңил экен ат. Мына, достор, аябай курч жылкы экен. Тумар. Я, тумардын улагы кандай эми, улактары жөнүндө айтып бериңизчи. Улагы келип чаап көрүшөт. Улагы жакшы. Улагы жакшыбы? Улагы жакшы. Аламан, 5-5, теке улак, баарына Бүт кете береби же үйрөнгөн, кандай? Универсал. Универсал. Просто бир эки жума туруп калды да ат. Негизи сууган, а? Өзү ана үстүндөгү брашка өзү сууткан. Зоргун. Андай эми сен чаап жүрөсүң да, мына чабандастан да сурап коелучу. Жакшыбы? Жакшы. Быйылкы эсебинен чабылды, а? Жакшы. Туугандар, быйыл да Ордунан да Чабып эле атат экен. өтө катуу атат да. Ордуларынан. Топко кирип чыгыштары жакшы, а? Жакшы. Айып жок, а? Болду, мына, туугандар, ат улагы бар экен, үйүргө коюлганбы? Үйрүн билбейт экенмин точносын. Үйүрүн белгисиз, а? А, туугандар, Тумар болуп атат. Биринчи номердеги. Эми баасын канча дейсиз мунун? Баасы 5000. 5000 доллар, а? Кеми бар. Жакын. Болду, мына, туугандар, баасы айтып. Муну Ак Тилек деген укам алып берген мага Кара-Балтада. Өтө өзү минип барып чаап көрүп, өзү талаш болуп алган, былтыр душман алганбыз. Жакшы, жакшы. Бияка бир бастырып койчу, Бексин. Басын көрөлү, анан кийинки атка өтөлү. Чабылып алгандай неме Туугандар, болуп бир аз калат да. тердеп кетти эми ат. Кое берчи бир мындай. 2 жума. Жолда! Ха! Жөнөк. Жаныбар, туугандар, экинчи атка кезек келди. Экинчи ат мындай көкчө ат экен, жеңил ат окшойт, а? Өтө, өтө. Кандай ат болду эми, мунун маалыматын берсек, жашы канчада, породасы кандай? Жашы 6 жаш экен. Породасы чисто ушу чуйский да, бишкектики. Чүй жылкылары. Үч асы болуп калат экен да. А. Жакшы. Нарактан бери жака кое бер. Өтө ылдам. Оозу жумшак экен, а? Ооз Ооз жумшак. элбек экен, туугандар, ылдам экен. Улагы кандай эми мунун? Улак ушу така улактарга чабып жүрөт ушу үстүндө укам өзүчү. Беш немеге дагы чабып тур, тайказанга дагы. Беш бешке, а? Бери карай айтсам, бол, токтот. Токтоштору Беш бешке. жеңил экен. Міне тайказан бар, ушул жерге чабып, ушу укам өзү чабып. Бүт үйрөнгөн. Беш бешке чабам дегендер Үйүрдө болсо жүргөнбү, үйүрдө? Жок, үйүрдө. Үйүрдө жүргөн. Жүргөн эмес. Спортсмен ат экен да, только улак, а? Таптап Ушу эле. Колдорун тартып койгон. Токтот. Улакка чаба эле турган ат экен жана. Буттары, пайлары бүт таптаза. Таза экен. Эч кандай неме жок. Муну жаш балдар ам чаба берет экен. Бою канча чыгып калат? Бою где-то 1.55, 1.60ка жакын го. 1.55тен, а. Эми, а? Ооба. Бияка бастырчы. Бексин, бир басын көрөлүчү аттын жакшылап. Туугандар, басыгында айып жок. Ооба. Шыпылдаган жакшы ат экен. Главное, өтө Баягындай күлүк да укам. Жооштугу жоош. Жоош, адамга өтө жоош укам өзү неме Адамга кылат. жакын, Жоош, а. Буну эми баягындай жаңы үйрөнчүктөр деле минсе болот. Мини боло берет, а. Ана жактан бир коеруп койгун. Бексин нарактан алып келип туруп. Ылдамдыгын бир көрөлү, а? Ооздорун. Сразу тизгинин кое берип кое бер. Кличкасы жокпу? Жок. Айде. Өтө. Жеңил экен. Өтө неме. Өзүнүн токтоштору мындай бир колдо гидравлика. Дагы бир өткөзчү. Вообще ылдам. Токтот нер бул. Алып эле беш беш теке улакка чаба бере турган ат экен. Быйылкы нерсе менен чабылды ака? Ооба, чабылып жүрөт, азыр деле чабылып жүрөт. Ат сууп даяр экен, туугандар. Келип текшерип көрүп алсаңар дагы болот экен. Мына Фрунзе совхоздо турат. Любой улакка чабып, текшерип көрүп ала бериңиздер. Ден соолугу немеси жакшы. Кемчиликтер жок эч жеринде болду. Эми акча асы деле арзан болот, акчасына жараша. Көрөлүчү. Чисто чабып ойнойм деген аты да. Бүт үйрөнгөн. Мүчөсү дагы мындай сындуу эле экен, а? Сындуу эле. Баасын канча дейсиң? Баасы 2100 доллар. 2100. Ооба. Болду, мына туугандар. Баасы айтылды. Жакыны? Жакыны да. Келип да көрүп жактырса сүйлөшөбүз. 2000 доллар, 2100 доллар кеми бар. Ооба. Байланышыңыздар. Чабып көрөм десе, алып барып чабып көрүшсүн. Любой маалда текшерип көрүп ала берсе болот, а? Жакшы. Өзүнө ылайык да эми. Жакшы аттар чыкты бүгүнкү эфирде. Тумар менен мына көкчө болду. Бир бастырып койчу, анан көрсөтүп аяктайлы. Бир кое берчи бияка дагы. Кое бер. Мустууну көрүңүздөр, туугандар, лайктан басып бөлүшүп коюңуздар. Бери жака кое берет Аттар окшойт жакса анан. чалыңыздар, Казакстан, Кыргызстан, Кое берет Өзбекстан, экен. Тажикстан, Орто Азия боюнча чала бериңиздер. Дагы бир кое. Камчыла. Жакшы ат экен. Өтө, өтө. Сонун ат экен, а? Тез,